Саламатсызбы, эже? Саламатсызбы. Киного келдиңиз. Киного келдик. Кино кандай болот деп ойлойсуз? Кино эми балдарым менен келдим, оларды кичине алаксыталы, неберелеримди. Анан кино биздин оюбузча канааттандыралык деп ойлоп атабыз эми. Анан азыр киргенде көрөбүз да, кандай болот. Жагат деп ойлойсуз? Жагат деп ойлойм. Кичине кичине чеке пейилин көрүп калдык немелерден, анан кызыгып, анан келип калдык. Рахмат, эже, жагымдуу көрүү болсун. А. Кино жөнүндө кандай ойлойсуң, кандай болот деп ойлойсуң кино? Кино күлкү болот деп ойлойм, анткени Эмел Эсеналиев деген актер тартылды. Даң Даң деген ошо. Жакшы. Анан трейлерлерин көргөм Ютубтан. Ошо анан көчө дагы үзүндүсүн кичине Инстаграмга киргизип коюптур, ошону да көргөм. Ошо жакшы кино болот деп ойлойм. Анан дагы бир суроо: бүгүн 14-февраль, майрамбы же майрам эмеспи, ошол жөнүндө? Майрам эмес. Кыска нуска. Биз мусулмандар үчүн майрам эмес. Макул, жагымдуу көрүү болсун. АТШда, Ат-Башы кинотеатрында «Супер кудалар» киносу келиптир, кинокомедия экен. Негизи муну трейлерин рекламалардан көргөнбүз, Фейсбуктан, Инстаграмдан, телевизордон көргөнбүз рекламасын. Ал эми үй бүлөбүз менен келдик бул жака, атайын ошо комедияда күлүп, бүгүн 14-февралдагы негизи майрам деп неметилет эмеспи, анан ошого карата да келген окшойт. Ошо үй бүлөбүз менен келдик негизи. Анан аябай жакшы күтүп атабыз, өзгөчө кино болот болуш керек депчи, анткени трейлеринде аябай комедия кино экен. Биз ошону мындай кандай күтүүбүз аябай жакшы да. Анан кинонун жүрүшүндө дагы көрөбүз, аягында дагы жооп берет. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы! Бул кино жөнүндө ой пикириңиздерди айтып койсоңуздар, кандай болот деп ойлойсуздар? Эми кинону кандай, эми көрүп эле айтпасак, «Супер кудалар» дейт, эми комедия го менимче. Көргөндөн кийин анан жооп берсек болмок менимче. Көрмөктө кандай айтат? Жакшы деген үчүн келип көрөлү деп келдик. Анан бүткөндөн кийин айтам калган. Телевизордон рекламасын көрүп атпайсызбы? Кара жан турасың, атаң ойнойт, жанчык деп калып. Мага жок, дагы эле менин копиям экен мына, я, дагы эле мендей экен. Туугандар, жакшы отуруңуздар эми. Менин оокатым бар, чайдан алыңыздар. Ак бара, өз иштерин кыла. Кино кандай болду деп ойлойсуң? Мына кинодон чыктык жаңы эле. Кино жакшы эле болду, ошо жакты. Кандай жерлери, минус плюсун айтып кетесиңби? Минус плюсу деле баары эле плюс экен, жакшы. Баары эле плюс, э? Ооба. Боорду ооруп салды аябай эле. Эртең боор ооруп жатып калып алсак болду, э? Ушул сага жакты? Ооба. Башкаларга да жакты.